Кыргызстанның тышкы иштер министрлиги жарандарды Орусиянын Курск, Брянск жана Белгород облустарына баруудан убактылуу карманып турууга чакырды. Мекеменин маалыматы боюнча, бул аймактарда өзгөчө кырдаал режими киргизилгенине байланыштуу абал турукташканга чейин барбай туруу керек. Кыргызстанын жарандары Орусиядагы элчиликке тиешелүү жардам же консультациялоо үчүн экранда көрсөтүлүп жаткан номерлер аркылуу байланыша алышат. Эске салсак, 6 августта Курск, Белгород жана Брянск облустарында антитеррордук операция режими киргизилген, ал эми Курск федералдык деңгээлде өзгөчө кырдаал режиминде турат.